Энергия Баястан тартуулайт. Күйүп жанган жүрөктөн, ыйман жолго үйрөткөн, акыйкатты сүйлөткөн пайгамбар Расулулла. Туура жолду баштадың, артка кадам баспадың, Алланы айтып мактадың, Мухаммед Расулулла. Аллаху Алла, өмүрүм сенде, Алла. Аллаху Алла, ла илаха иллалла. Аллаху Алла, мээримиң чексиз, Алла. Аллаху Алла, Раббим Алла. Саламым сага, я Расулалла, жүзүң бурмага, я Расулалла, тилегим сен. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу Ала Бука, Чаткал калайык калк. Мына бүгүн да бир жакшы иш чара болуп турат. Ушул биздин асыл акебиздин элге берген ихсанын таратуу алдында турабыз. 500 үй бүлөгө ушул ихсан таркатуу аземинин алдында биз чоң иш чаранын алдында турабыз. Не демекчибиз? Ушул кишиге ден соолук, ишине ийгилик, албан албан дагы жакшы ийгиликтерге жете беришин каалайбыз. Кудай буюрса, эми аман эсен биз эгезине жеткизип, ушу ар бир жетим жесир, колунда жок инсандарга жеткизишке аракет кылып атабыз. Дагы бир жолу орозоңуздар кабыл болсун. Келе жаткан ушул айт намазыбыз майрамы менен баардыгын куттуктап кетем. Рахмат. Мындай болот экен. Саламатсыздарбы, урматтуу Ала Бука районунун тургундары! Ыйык Рамазан айыңыздар менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бизге ушу ыйык Рамазан айында жардам берген өзүбүздүн акебиз Муратбеков Асылбай акеге чоң ыраазычылык билдиребиз. Жылда өзүнүн жардамын биздин айыл өкмөттөн аябайт. Бул бир эле Балта Бука айыл өкмөтү эмес, Ала Бука району боюнча жардам берип атат. Ушул акебиздин иштерине ийгилик, ден соолук, Кудай бирди берсе миңди берем дейт. Ар дайым ушундай берешегиндигинен тайбасын. Биздин айыл өкмөттүн атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Мына бүгүн ушул улуу Рамазан айында Муратбеков Асылбек тарабынан ушунча продукталар алып келип, Балталов айыл өкмөтүндө тургундарына таратылып атат. Шартына карап берип атабыз. Жетим жесир, көп балалуу ушундай үй бүлөлөргө берип атабыз. Ушул Асылбекке аябай чоң рахмат. Ушул бул канчалык берсе, Кудайым ошончолук берсин. Ушул жигитке дагы рахмат. Ушул Рамазан айларында эмне тилеген ой тилектер болсо, Аллахым ишке ашырсын. Рахмат Асылбекке. Элдин баары ыраазы. Ассаламу алейкум, Падеттин айыл. Мен дагы Муратбек Асылбекке чоң рахмат. Мен Ак Коргон айыл өкмөт тургуну болом. Ушу Муратбек Асылбековке ыраазычылык билдирем. Ушундай кылган эхсандары кабыл боло берсин баардык элге рахмат. Саламатсыздарбы! Бүгүн мына орозонун улуу күнүндө атайын Муратбеков Асылбек экенин атынан кайрымдуулук жөнөтүлгөн экен 40 аз камсыз үй бүлөлөргө. Ошон үчүн Асылбек экеге чоң ыраазычылык билдиребиз айыл өкмөтүнүн атынан, жергиликтүү калктын атынан. Иштерине ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, жакшы, дайым ушундай көмөктөш болуп жүрө беришин тилектешпиз. 5 килограмм un, бир чай и бир пачка курма. Ооз ачып коесуң. Асылбек ниетиге жете, иши жол болуп ачык боло берсин, эме ойго жетсин, максатка жете берсин, бала чагасына той бой кылып жүрө берсин. Амин. Баарыңардын ушул орозо күнүңөр менен, орозоңор, туткан орозоңор кабыл болсун. Ошол кылып аткан эхсаныңар баарыңарга буйрсун. Эхсан кылып аткандардын эле акчаларына акча көбөйсүн, береке болсун. Баарыңарга ден соолук, узун өмүр болсун. Жамандык болсун, заманыбыз тынч болсун. Ошол баарыңарга үй бүлөлүк бакыт каалайм. Ошол эхсанды кылгандардын эле ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун, кылайым бактылуулук кое берсин. Кайсы тилек менен алып келген тилектериңе жет. Ушундай бел бечараларды ойлогон сага рахмат. Дайым ушундай ыраазычылык сөздөрүбүздү билдирип жүрөбүз. Эме баягы мен айтат элем, баягы кыйналган үй бүлөнү эстеген адамдар жакшы болот деп ойлойм да. Дайым ушундай нерселер көбүрөөк болуп жүрсүн иш чараларыңар, эмнеңер. Алып келгениңер үчүн чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Ошо мен айта турган сөзүм. Рахмат. Ishlari yaxshi bo'lsin, hajlarga borsin, hoji ota bo'lsin, onalarini hajga borsinlar, jannatli odam bo'lsinlar, iloyim. Mana shunaqa qilib bizni ro'zada yaxshi kunlarda siylayotganlari uchun iloyim. Мына бүгүн Ак айыл өкмөтүнүн тургундарына Соломон ишканасынан Муратбеков Асылбек өзүнүн мынагу орозо айында, Рамазан айында орозо туткандарга, аз камсыз болгон үй бүлөлөргө өзүнүн аз да болсо салымын кошуп жардам берип атыптыр. Биз аялдардын атынан ыраазычылык билдиребиз. Ишиңер ийгиликтүү болсун, ушу дайым тынччылык болсун. Баарыңарды ушу келаткан Рамазан ой айт майрамыңар менен куттуктайм. Рамазан хайты мубарак болсун илойим. Ала айыл өкмөтүнүн соц адиси Истамалиева. Мен биринчиден Муратбеков Асылбекке чоң ыраазычылык билдиребиз. Биздин Ала айыл өкмөт башчысы Кочумбаев Самат Искендербековичтин атынан дагы ыраазычылык билдиребиз. Бул кичине белек болсо дагы канчалаган үй бүлөлөргө жарык нур чачыра турат деген көңүлдөрүн көтөрүп, мына орозо ыйык күндөрдө кичине көңүлүн көтөрүп, калталарын берип атат. Ар бир каалоо тилектер түз тийсин. Чоң рахмат сиздерге дагы. Азыр кайылган, азыр жаштырган. Ана чекшири карашып берсеңер, балдары, жаштар. Кичкенекей калып кетти. Кеттик. Салам алейкум. Орозо айынын шарапаты менен бизге эми ошо бир адамдын эсебинен колунда жокторго жардам иретинде келиптир. Бул чоң жетишкендик. Алла Таала ошол кайрымдуулук кылган адамга иштерине ийгилик, диндерине кубат, тапкандарына береке бере берсин. Дайыма өзүнүн ден соолугу болсун. Алла Таала ишине ийгилик бере берсин. Бир жактагы адамдардан эмне жакшы ойлор болсо ишке аша берсин, баардыгы ишке ийгиликтүү болуша берсин. Амин. Алла бакыт берсин, таалай берсин, ошол бир эхсан кылган адамдан ишине ийгилик бере берсин. Аллаху акбар.